Азыр дагы бир жакшы айтышты кылалы. Жаштардын катарын күндөн күнгө толуктап келаткан бир эки мыкты азамат акын бар. Бирөөсү өткөндө 46 акындын ичинен 8 акынга илинип, казак кыргыз айтышына жаңыдан көрүнүп чыккан Шайлообек Отунчуев деген жаш акыныбыз кошулду катарыбызга. Анан, албетте, мына баардык сөзү жарашкан, басканы дагы жарашкан, жүргөнү дагы жарашкан, күлгөнү дагы жарашкан, туулган жери Таластан Арген Биймырза уулу, Арген Биймырза уулун чакыралы. Мына бул балдардын бирөөсү 18ден эми ашып баратат, бирөөсү 20дан эми ашып баратат. Ошентсе деле бири бирин байке, ага, иним деп коюшат булар. Кимиси агасы, кимиси иниси экенин чаташтырып калабыз. Мына Арген Биймырза уулу улуураак, аркы кичүүрөөк Шайлообек Отунчуев. Мунун азыр жылдызы жанып турган учур. Устатым Элмир айткандай, оң инимдин элге жарык эткен менин ийгилиги кубантат. Талыкпай эмгек жасаса, таякеси корголдун бул татыктуу жолун улантат. Кыздай болуп байкасам, мунун кылыгы бар уялчак. Эр азамат жигиттер шакиң эки айтпай сөзүм бир айтат. Сенин убада берип аткарбас менин ушул мүнөзүң муңайтат. Жигериңден тайсаң даң, иним, жигит деп сени ким айтат? Алдын ала сөз берип, о, сен айтасың, бирок келбейсиң. Айлап жылдап узартып, ағаңдың бетін қызартып, аласаңды бербейсиң. Оорудан жаман буладат, иним, ошону неге сезбейсиң? Өзүңдүн дартың бар туруп да, мындан өзгөнү кантип эмдейсиң? Токтолбосоң жашыңдан, ай, иним, тоскоолдуктарды жеңбейсиң. Эй, тоголок көз кууш жагы, буң ийнедейинен тың чыккан, калкым итирейген тырышчак. Топ этип түштүң түндүктөн, иним, тоодой экен ырыспак. Анткенимдин себеби, кебетеңе карасам, бүгүн кең Нарындын шаарына да келгендейсиң жумуштап. Тамашаны сүйбөгөн калкым шаки таарынча анан урушчак. Тоңго түшпөгөн менен, бирок токуйсуң ырды дурустап. Көрөнгөнгө кудайым, иним, көп ырды салган уучтап. Какшайсың казалырыңды тим эле калемпир менен муручтап. Калдайган элдин алдында оңтойсуз кептен коскосоң, бүгүн орундук болот бурушчак. Аракелде, бурчка отура көрбөймү? Көлкүлдөтсөк биз бүгүн көкүрөк деген сабаны, чаңкаган жанды кандырып, чайкалсын ырдын саамалы. Эй, бале. Чарпыла бербей ар тоогоң, арген чабыттуу кептен табалы. Кууш жагым кум кайрак, курчутуп тилди жаналы, атың айтып тургандай айтыштын айтыш талабы. Эй, бале. Тилге тишти жашырып, тим эле кантип калалы? Анан айныгыз чындык ушул деп бул айыбымды санады. Убада берип кылбайт деп, анан уялбай элгең ырдайт деп, ушул сөз менен жаалады. Бул сөзүңдү уккандан эске түштү негедир арген эски лакап баягы. Көрсө талашсыз чындык турбайбы, тайтак бакаң ири деп жыланга сынды тагары. Баракелде, Шайлообек Отунчиев. Ушундай куушагы кайры. Жашыбыз курдаш чамалаш, арген жаныбыз сырдаш санаалаш. Ой, ийнедей бала дебегин, илдирбеймин, намыстын ийинде бар да карабаш. Сен чымырканып төктүң, чын төгүнүң аралаш. Чарпышууга мен менен чабытың кенен чамаңаз. Каралдым, сенден кооптонбойм, анткени күмүш канат шумкарга күйкөнүн күчү жарабас. Эй, бале. Маңдайың алтын чырактан, арген таңдайың алтын ыраккан. Айтылууң арген акынсың, айтышка келсе чуулаткан. Анан төкмөлөргө катчысың, төрага жолун уланткан. Ой, бул ката жазып каттарды тигиң аскемди далай куураткан. Эми айтыштан ката кетирип куурата көрбө бу жактан. Ай, бале, мына Арген Биймырза уулу, бул Айтыш коомдук фондунун катчысы Асылбек Маратовдун оң колу да. Шайлоо иним, жарыгым, ой, сен шаңданткын нарын жайыгын. Ийне жуткан немедей менин итирейген шайырым. Баягындан негедир азыр башкачараак калыбың. Томпоңдоп ойноп бир кезде толмочураак бала элең, иним, токоштун жеп жарымын. Сөөгүң чыгып каркайып, азыр сөөгүң чыгып каркайып, азыр сөөмөйдөй болуп калыпсың, сөзүмдүн айтсам маныгын. Бул айтканымдой себеби таза болсо денибиз, шаки таза болот элибиз. Башта башынан куттарыган бу багыш экен тегиңиз. Тактап сөздүн атасын бүгүн тартышалың эми биз. Суу кошулган сорподой суубасын демибиз. Үзөңгүгөң үзөңгө кагыштырып алалың үтүрөйгөн жаниним, үркпөй коркпой келиңиз. Анткенимдин себеби эми сен мында байкасам аркайып сөөгүң бажанатан сенин ал жагынан алыңаз. Тамак ашты чокуп жеп, иним, табитиң жок алырас. Мурунуң канап бат чарчап, мен билгенден каныңаз. Шайыр болгонуң менен бирок шамдагайлык жагыңаз. Жана Самат байкем айткандай, куксиден башка тамакты сен кубалап жүрүп бүт ичкин, алдыгы жакшыртам десең дениңде, иним, жашылча жеп той сүт ичкин. Аргендей болгон баланын кептерине карасам, жанатан бериң аргендин айткандарын карасам. Ой, акак тил тишкен ашталып, аламан айтыш баштадык. Укмуштун баарын кеп кылдың, Улукман аке баштанып. Жашылча жеп сүт ичип, сыркоодон жүр дейт сактанып. Өзгөгө берген кеңештин арген өзүң да койчуң аткарып. Теминесиң аргеним, телегейиң тегиздей. Төбөмөн базып сүйлөйсүң, өзүң төө көтөргүз семиздей. Ой, коркоюп сен даң арыксың, койгонсу менен эмизбей. Арыктык жактан алганда бул арген шакиң эгиздей. Койгунуң арген мындайды, котуратка сокурат кашынып атат дегизбей. Жалаң макал менен ырдап атат, байкап атасыздарбы? Бале, бале. Макалдарды. Таза сууң өмүр ачкычы, бул таза сууң элдин бактысы. Жетишпей элге таза сууң, азыр жерге метийди запкысы. Ал жагын неге козгобойт бул акындардын катчысы? Азыр сасык саздан сарыккан суунун ичкен дубам бар, кашка сууң акпай дат басып какшып турган кран бар. Чыпкасы жок суу ичип чалдыгып жатат ооруга чал, кемпир, кыздар, уландар. Таза сууң элге жетпесе, таза дениң ылаңдар. Көрбөйбүң ушул көйгөйдү тиги көрбейликке кумарлар? Але. Эңшерип элдин кырманын, элинин укпас муң-зарын эмне кылып жүрүшөт жанагың эс акылы тумандар? Баракелде, баракелде, акындар айтпаса, ким айтат? Ал дүйнөгө башпактың арген акыйкат тузун ашташкын туралы кантип муңданбай элим тунмазын ичсе баткактын. Төрагадан кийинки төрдө олтурган жаш катчым, төмөнкү жака көз сал деп тиги төбөлдөргө кат жазгын. Бале, жазасыңбы кат? Айт элдин алдында. Кашыма келген инимдин мен кадырласам берендей. Ағаңды қылып соқырат шакиң айтып өттің кебелбей. Өзіңді қылдың қотырат, өзіңді көрбей ерендей. Қыздай қылып мақтасам, мында қызық болдың елеңдей. Биягын ой иним келтирдиң, мактаган кызың чоң тойдо маскара кылат дегендей. Эми сен өзүңдү кылсаң отурат, шакиң өлгүдөй саған отурат. Өзгөгө жугуп кетет деп мен өзүм да турам чочулап. Башкага жугуп кетет деп мында баарысы турат чочулап. Антсе да кептин аягын талапты коюп аябай сен таза суу жайын бостодуң. Кат жазгын деп чоңдорго мендей кат жагаңды козгодуң. Менин эмес бул күндө чогулган элдин сөзүнө иним чоңдор түрбөйт доо кулагын. Кенебестердин ишине иним кеткен экен чыдамың. Эс акылы кемдердин эл көрүп жатат зыянын. Мына карачы, таштоонун баарын аткылап, таратып элген ылаңын, соонун жерди казгылап, соолуттуң элдин булагын, жегиштерге чыдаган элим жердей экен чыдамың. Элге карышың иштеген эссиз чоңдор болду да, 30 жылдан бери карай оңу солунун өлкөнүн оңой албай койду да, иши түшүп шайлоодон издеп келсе чоңдорго калкым ишенбей эле койгулаң. Ой, бале! Баракелде. Орчунду маселени айтып отур. Какшык айтып канчалык арген кылсаң дагы шакаба. Эй, бай. Кабагым кашым дебеймин, карма чуңул мунасаба. Болумду сүйлөп баратып арген болбосун сөзүң атала. Анаң котурат деп шакини сен жок сүттөн жуурат жасаба. Иниңе түрөөч болсоңчуң арген илеше бербей такама. Арген сен алооң от болгун, арсызга тийген ок болгун. Анаң котурдан коркуп кооптонбой, котур ташын койнуна каткандардан кооптонгун. Эй, баракелде. Кунарлуу кептен козгойлу, кулак түрсө көп жакшы. Көсөм кыргыз элебин көлкүлдөтөр көк ташты. Жигерленер кез келди, жилик толуп сөөк катты. Көсөм сүнгөн чоңдоруң көкүрөк керди, төш какты. Өзгөгө берип кениңде, өлчөп сатып жериңде, өзөгүңө өрт жакты. Жетмекпи кыргыз чоң жолго, жеке башын коргорго, желигип жүрсө көч башчы? Эки келбес өмүрдө элим деген сөз жакшы. Улутум, улут, улут деп калкым унутуш керек өз башты. Эй, баракелде. Анткениң өзүнүн баркын билген эл өксүбөйт, нойбойт, арыбайт. Өзүнүн баркын билбес эл өрчүбөйт, өспөйт, жарыбайт. Эл жерди сактай албасак, арген эч качан бакыт дарыбайт. Анткени жери сак өлкөң арыбак, ошо дени сак элдиң арулайт. Бали, баракелде, баракелде. Жашынан ушундай жүрөгү курч, сөзү мурч, акыйкатты, адилеттикти айткандан тайманбаган акындар келечекке кызмат болот, элге тирек болот, жөлөк болот деген жакшы изги тилектебиз. Рахмат. Мына Арген Биймырза уулу, Шайлообек Отунчиев деген жаш акындар айтышты.